Оюнчу, жаш оюнчу. Айдаркан, бүгүн жаш мыкты оюнчу наамын алам деп күттүң беле негизи? Негизи күткөн эмесмин, ойлогон эмесмин. Эми бул оюнда өзүмдү бир жогорку деңгээлде көрсөтө алдым деп айта албайм, бирок болуп атты, жакшы, жакшы учурлар. Аракет кылдың. Аракет кылдык. Жакшы. Анан өзүңдүн оюн көрсөткөн аргымагың боюнча да айтып кетчи. Өзүмдүн оюн көрсөткөн аргымагым азыр бул король армагы. Король армагын бул Эрлан аке защита га чаап жүргөн. Анан ошо өзүмдүн точка аргымагым келбей калганына байланыштуу ушул атты миндим. Бул ат да жакшы экен, аябай жакты. Жакшы. Турнир аябай жогорку деңгээлде өттү деп айтсак болот. Нарын элине чоң ыраазычылык. Келген күндөн баштап сыйлап атты, ошондой эле жетекчилер сыйлап атты. Ошо жалпы эле Нарын элине ыраазычылык. Оюн жөнүндө айтсак, оюн жакшы өттү. Командалардын баардыгы жакшы бир даярдануу менен келиптир. Оюн жакшы өттү, бизге да оюндар жеңил өттү. Алдыда Таласта өтө турчу жаштардын чемпионатында дагы сени курамдан көрөбүз. Ал жактан кайсы аргымак менен оюн көрсөтөсүң? Ал жактан эми, кудай буюрса, точка армагы менен, точка армагы даяр болуп калса, ошол ат менен. Жакшы, анда ийгилик, дагы ийгиликтерди жаратып, командаң үчүн жакшы салымдарыңды салып жүрө бер. Талас эли, жалпы кыргыз эли сен менен сыймыктанат. Чоң рахмат.